Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, Барпы Гиссар ютуб баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, жалпы эле бизди дүйнөнүн улуу бурчунан көрүп жаткан мекендештер. Күнгө 14-июл 2022-жыл. Достор, силерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде таза кандуу жана гиссар породасына куруктук кочкорлор тууралуу маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты айган угуп, ээси менен байланышып, сатып алсаңыздар болот. Мына ушундай болгон жакшы кочкорлор. Достор, алгач эле булардын жаштарын айтып кетсек, бири эки тиш, бири төрт тиш. Төрт тиш кайсыл, эки тиш кайсыл деген суроо болсо, төрт тиш мына ушул бурулган кочкор, эки тиш артта башын тик көтөрүп турган кочкор. Достор, булардын акчалары төрт тишти келишим баада дейт, эки тишке 200 000 сурап жатат экен, аз маз кеми бар дейт. Кыргызстан ичи доставка уюштуруп беребиз дейт. Достор, бул кочкорлор барпыда популяр болуп жаткан Бомба кайманаты менен белгилүү кочкордун прямой козулары. Мындайча айтканда, бири Улук акадан, бири Сулайман акадан, прямой ошол Улук ака менен Сулайман аканын ээндери десек дагы болот. Достор, бул кочкорлордун бойлору 90дон жогору экен, өзүңүздөр көрүп жатсаңыздар керек. Жоондугун дагы, белинин тегиздигини, куйругун тиктигини көрүп жатсаңыздар керек. Куйруктары асылган эмес, тик. Достор, бул кочкорлордун адреси Ош облусу, Өзгөн району, Шорбошот айылында, Турар агабыздын короосунда турат. Турар агабыз менен байланышып, сатып алсаңыздар болот. Достор, эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып, бөлүшүп кетебиз, лайкты аябай эле баса беребиз. Достор, буюрса, биз 21 600 катталуучуга жеттик. Буюрса, биздин канал сиздердин кызматыңыздарда.